Сенин атын ким? Мурдагы атын эсиңде ми? Атаңдын аты эсиңде ми? Өзүңдеги кимсиң? Эл журтуң, ата деген ким? Деги кайерде тууганыңды билесиң би? Балам, сенин атың Жоламан. Атаңдын аты Дөнөнбай. Мен сенин энеңмин, уулум. О, жараткан, эгер сен чын эле бар болсоң, адамдын арам ниетине ушул шумдукту кантип киргиздиң? Же жер үстүндөгү кыянатчылык аздык кылдыбы? Балам, сен бул жерге келгенде эмне болду эле? Эстечи. Келчи көрөйүн сенин башыңды эмне кылып салышкан. Уулум, Жоламан, мен дагы келем. Айтматовду окуйм.